Assalamu alaikum ardaqtu zamandaşlar, Tezqavar kanalının kuyurmandarı Qadırma mekendeşler, salamatsızlar mı? Amansızlar mı? Tezqavar bugün Batken Cergesine kelecedat. Buyursa, Kızılkıya'dan çağımduğu malumatlardı sizlerge tartulayız. Biz menen çok olunuzlar. Komandir işler jakşu. Menemi Cönöt Bey, Batken'nin gireverişindeki, çıkıverişindeki poston biraz malumat berip ötöyün. Унаамды токтотуп коюп, кайра постко кайттым. Бул жерде негизи милиция кызматкерлери, күч структурасынын кызматкерлери, анан медицина кызматкерлери күчөтүлгөн тартипте иштеп жатат. Мен буга чейин карантин убактысында дагы бул жерден бул посттон өттүм эле. Медицина кызматкерлери мындай спец одежданы кийип алып, маскаларын тагып алып, анан тепловизор менен ар бир өткөн адамдын температурасын текшерип, каяка бара турган багытын сурап, анан өткөрүп жаткан учур экен. Кыйынчылыктар жокшу, жокпу акалар, жакшыбы бардыгы? Бардыгы жакшы. Өтөдү эле пробка болбойт экен, а? Жок, пробка жок, ар бир жаранды текшерип атабыз. Мына караңыздар, бир 5-6 унаа гана кезек-кезеги менен бир аз сабыр кылып өтүп жатат. Мына ошондой болсо дагы медицина кызматкерлерине, анан милиция кызматкерлерине терең ыраазычылык билдирели. Анткени түнү күнү дебей жолдон нары бери өткөндөрдү текшерип күчөтүлгөн тартипте иштеп жатышат. Медицина кызматкерлери, милиция кызматкерлери, гайлер баардыгы иштеп жатат. Кудайга шүгүр, баары жакшы. Баардыгын текшерип өткөрүп жатат. Көрдүңүздөрбү? Биз эми булардын иштерине тоскоол болбойлу. Буларга рахматыбызды айта берели. Ишиңиздерге ийгилик, акалар, эжелер. Авалар, тынч болуңуздар. Тез кабарды көрүп туруңуздар. Жолубузду уланталы Баткен облусу анын аймагына Кызылкыяга кирип баратабыз буюрса. Бул жагы чаң асфальт басканбы? Так, кеттик. Айда бериңиз. Бул жагына асфальт басып коюптур. Азыркы посттон өткөндөн кийин эле жаң асфальтка туш болосуздар. Көрдүңүздөрбү? Жанагы биз айткан буга чейинки чыгарылышта айттык эле. Кызылкыядан Ноокатка чейинки жол аралыгы оңдолуп жатат дебедик беле? Азыр мына караванга келиптир жол. Жаң асфальт басылыптыр. Көрүп турасыздарбы? Мына ал жагы экинчи слойду басыптыр, нарагы биринчи слой боюнча турат экен. Ал жагына дагы басса, чекелерин оңдосо, түздөсө, цементтерди койсо, барьерлерди койсо, Кудай кааласа, бул жол сонун жол болот. Анан линияларды чийип сызып коюш керек. Биз азыр караванга кирип келдик. Караванда дагы мал базар бар, мал базарды тартып койчу деп анча-мынча суранып калышат да. Ич ушул жака келгенге кол тийбей жүрөт негизичи. Анан караванда кайсы күнү мал базар болот экен? Ошого карап бир күн келишибиз керек эле. Азыр ушул каравандын центриндеги светофордон оң жака кирген жакта Төө моюнга кетип жаткан жерде. Ушу жакын эле жерде бир жер сатылат экен. Ошону көрсөтөлү дедик эле. Бирок жердин ээси Россияда болгондуктан мен азыр байланышка чыга албай атам. WhatsApp'ына жазсам жооп бербей атат. Түз чалсам телефону өчүк болуп атат. Уктап жатабы, эмне кылып атат? Тилекке каршы мен азыр көрсөтө албайт экен. Кызылкыяга барып, Кызылкыяда съемкаларды жасап келе берели. Буюрса кайтканда анан сиздерге ушул каравандагы сатыла турган бош жер тилкени сиздерге көрсөтмөкчүбүз. Биздин каналды көрүп туруңуздар, эч жака алыстабай туруңуздар.